2016-жылы мамлекеттик кепилденген юридикалык жардам жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Мыйзамга ылайык Кыргыз Республикасынын жарандарына, ошондой эле чет өлкөлүк жарандарга, жарандыгы жок адамдарга жана качкындарга юридикалык жардам көрсөтүлөт. Мамлекеттик кепилденген юридикалык жардам экиге бөлүнөт: акысыз консультация жана акысыз адвокаттын жардамы. Жаңы мыйзам жана өкмөттүн токтомуна ылайык консультациялык укуктук жардамды мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийлик жана бейөкмөт уюмдар менен юридикалык клиникалар көрсөтө алат. Ал эми квалификациялуу юридикалык жардам мыйзамда белгиленген учурда Кыргыз Республикасынын бардык жарандарына көрсөтүлөт. Акысыз жардам алууга жылдык кирешеси эң аз эмгек акынын 60 эсе өлчөмүнөн ашпаган жарандар укуктуу. Анын ичинен биринчи жана экинчи топтогу майыптыгы бар адамдар, психикалык оорудан жабыркагандар, улуу ата мекендик согуштун ардагерлери жана аларга теңдештирилген адамдар, жаш жетелек жарандар акысыз юридикалык жардам алууга укуктуу. Мамлекет кепилденген юридикалык жардам системасын ишке ашыруу жана жарандардын укуктарын жогорку сапатта коргоо максатында 2017-жылы Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин алдында мамлекет кепилдеген юридикалык жардамды координациялоо борбору түзүлгөн. Ошондой эле калкка акысыз консультация көрсөтүү үчүн Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин аймактык юстиция башкармалыктарында калкка акысыз консультациялык укуктук жардам көрсөтүү борборлору түзүлгөн. Учурда Кыргызстан боюнча калкка акысыз консультациялык укуктук жардам көрсөткөн 24 борбор бар. Акысыз юридикалык жардамга муктаж болгон жарандар www.ukuk-jardam-gov.kg дареги аркылуу маалымат алып, укуктук маселелер боюнча кеңештерди ала алат.